Супер Инфо гезитинин жаңы санында. Алып баруучу Максат Надырбеков жубайы Нурзат Токтосунова менен эки жолго түшкөнүн ачыктады. Нурзат экөөбүз ызычуусуз ажыраштык дейт ал. Ырчы Гүлбү Орозкул кызынын бир тууган энеси, ырчы Бакыт Карчыгаев менен маек. Эжем дайыма жайдары жүрчү, кабак бүркөп наалыганын такыр көрбөдүм дейт ал. Таласта 24 жаштагы жигит классташын бычактап өлтүрдү деп шектелип кармалды. Уулунан айрылган эне, балам жакында үйлөнөм деп жүргөн эле дейт. Ырчы алып баруучу Айзада Жамгырчиева мага көп берүүчү Манас Ниязовто жигиттер жагат дейт. Талкуу чордонунан түшпөгөн кыз менен маек курдук. Жалгыз бой эне бөйрөк дартынан жабыркоодо. Батир акысын 4 айдан бери төлөй элекмин, үйдөн кууп чыкпаса экен деп коркуп жатам дейт ал. Кыргыз мушкерлери дүйнөдө да Азияда да бааланбай калды. Анткени бизде бокстун деңгээли абдан түшүп кетти дейт белгилүү мушкер Турат Осмонов. Тасмада Курманжандаткандын образын мыкты ачып берген атактуу актриса Назира Аманбетова театр жок болуп кетпесин деп жаштарды алдыга сүрөп келем дейт. Түштүк кореялык экзо тобунун лидери Сухо тууралуу айтып беребиз. Ден соолукка пайдалуу ашкабактан мантел эмес түрлөп тамак жасоону үйрөнүп алыңыз. Гезитти ысык кезинде окуп, рахат алыңыз.